первую очередь для того, чтобы пользователям было удобно. Не ходить. Иш чара Компаньон мобилдик тиркемесинин өзгөчөлүктөрүн айтып берүү менен башталды. Ал тиркемени Google Play же App Store аркылуу жүктөп алууга болот. Ал өзүнө жөнөкөй жана ыңгайлуу интерфейсте күндөлүк жана өзгөчө финансылык маселелерди жөнөкөйлөткөн көп функцияларды жана мүмкүнчүлүктөрдү камтыйт. Компаньон банкы Кыргызстандын финанс рыногунда 20 жылдан бери иш алып барууда. Бүгүн биз кардарлардын муктаждыктарын эске алуу менен алардын ыңгайлуулугу үчүн дистанциялык кызматтарды көрсөтүүнүн үстүндө активдүү иш алып баруудабыз. Компаньон тиркемесинин колдонуучулары өздөрүнө керектүү болгон баардык ыңгайлуу, сапаттуу кызматтарды алышы биз үчүн өтө маанилүү. Компаньон тиркемесинде 500дөн ашык банктык жана башка финансылык кызматтар бар. Тиркеме аркылуу эл аралык жана Кыргызстан ичиндеги которууларды аткарып, депозит ачып, кредит алып, мамлекеттик кызматтарды, штрафтарды төлөп жана башка көптөгөн кызматтарды көрсөтө алабыз. Чогулгандар акциянын шарттары жана утуу мүмкүнчүлүктөрү менен таанышты. Анын шарттары жөнөкөй жана кызыктуу. Анда биринчи миллионду рефералдык шилтеме аркылуу мобилдик тиркеменин жаңы колдонуучуларын чакырып утуп алууга болот жана экинчи миллион тиркемени активдүү пайдалануу үчүн ыйгарылат. Акцияда аралык сыйлыктар да каралган. Акциянын эң активдүү 10 катышуучусу эки номинациядагы жеңиштери үчүн ай сайын 5000ден 50 000 сомго чейин сыйлык алат. Компаньон банкынын акциясы баардык катышуучулар үчүн жеңиштүү, анткени ар бир катышуучу жаңы колдонуучуларды чакырганда 50 сом бонус алат. Андыктан канчалык көп жаңы колдонуучулар болсо, ошончолук көп бонус алууга мүмкүнчүлүк бар. Асмандагы аппак булуттай. Иш чаранын коноктору, белгилүү артисттер соода борборун майрамдык жана жаңы жыл алдындагы көңүлдүү шаңга толтуруп, эң сонун шоу уюштурушту. Я активно участвую в акции от Компаньон. Мен Компаньон өткөрүп жаткан акцияда активдүү катышып жатам. Жакындарымды дагы катышкыла деп тартып келүүдөмүн. Мен мындан акча таап атам десем болот. Компаньондон миллион сом утам деген тилегим бар. Тиркеме да аябай ыңгайлуу. Суукта эч жака чыкпай, кызматтарга төлөм кылса болот экен. Сколько? Где-то 2 миллиона, если не ошибаюсь. За активность в приложении можно выиграть. Ну-ка, внимание, правильный ответ. Миллион за активность в приложении можно выиграть. И миллион за то, что привлекаешь людей, да? Иш чара кызыктуу интерактивдүү оюндар жана эстелик сыйлыктарды таратуу менен аяктады. Залдан акцияда жеңишке жетүүгө үмүттөнгөн маанай байкалды. Компаньондун 2 миллион акциясы жөнүндө толугураак банктын www.компаньон.kg расмий сайтынан биле аласыздар.